Ассалому алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр! Базар Коргондомун, Абык айылында. Нуржигиттин атын тартып, маалыматыны сиздерге жеткизгени келдим, достор. 4 жашта дейт, жакшы дейт, ушуну элге салайын дейт. Нуржигит, ушул жерге токто. Кандайсың, тынчсыңбы? Ассалому алейкум, жакшы, жакшы. Нуржигит, бул атты сатайын деп турасың? Ушул атты ушу тайынан алдым эле өзүм венче кылып алайын деп. Эми муну сатышка туура келип атат шартка байланыштуу. Анан жашы 4 жаш. 4 жаш. Жашы 4 жаш, жаңасы, жазгы экасы. Бул тарбиясы кандай болуп атат, Нуржигит? Тарбиясы былтыр тарбиялап, өтө жакшы. Тарбиясын бир өзүм акем, Полбан акем тарбиялаган, тарбиясы өтө жакшы. Былтыр ошондо улакка үйрөттүңөрбү качырып? Былтыр улакка жакшы үйрөнгөн. Жакшы. Азыр улактарга барып атабы, улакка салып атасыңбы азыр? Улакка бир жолу бардым да, бир жолу бардым, өтө кириши өтө күчтүү. Кириши өтө Таамай сонун кирет. Сонун кирет. Атка барышы, топко кириш, чыгыш, баарысы жакшы. Жаныбар, жакшы. Бою канча чыгып калат, Нуржигит? Бою 1,60тан аз болбосо керек. Муну өлчөп көрбөпмүн, муну 1,60тан өйдө болсо, өйдө аз эмес да. Мына, достор, аттын узундугу, формасы. Нуржигит, бул түбү кайсыл жердин жылкысы бул? Тайынды алгам, түбү барып Нокендин жылкысы. Нокендикиби? Нокендин жылкысы. Тайдан бери колуңда? Тайдан бери өзүмдүн колумда, ооба. 2 жылдан бери курукта, чучугу толуп бүткөн. Жакшы. Демек, үйүргө коюлган эмес, а? Үйүргө коюлган эмес. Ден соолугу, путу колу тазабы, жеп ичиши? Буту колу баары жогу, жооп, баары жогу. Колго кандай? Колго өтө жоош. Такага? Такага былк этпейт, такага аркасы алды. Жакшы. Бул кандай себеп менен бул сатышка туура келип калды, Нуржигит? Россияга кетиш керек болду, ошого сатышка туура келип атат. Караган адам жок болот. Караган адам жок да. Чынында караган адам жок болсо, ээси жок болсо жүдөп, багы жок болсо, аттын тарбиясы жакшы болбой калат. Нуржигит, анда бир бастырып келчи ошондойраак, а секин өзүнүн басыгы менен. Биздин көрүүчүлөр болсо атты байкап турсун. Жакшы экен формасы негизинен эле. Мына, кириши жакшы дейт. Эми албетте келип минип, дагы да текшерип аласыздар. Бул эми ээсинин маалыматы. Жакшы. Демек, бою 1,60 чамалуу. Бою 1,60, ооба. Гемач самач немеси жок, повороттор өтө жакшы. Айландырып, айландырып. Нуржигит, мындай оңго эки круг, солго эки круг айландырып койчу. Жакшы. Кой берип чуркатканы кандай болот, болобу? Турган нерседе чуркатканы. Жакшы. Өтө тез чуркаган эле. Күлүкпү? Оозун какканда эле ыргып турат да. Эми, Нуржигит, бул баасыны кандай коесуң? Анан кийин алган адам эртеңки күнү сыздап күйүп калбаш керек да. Жок. Кудай кааласа, алган адам күйбөйт, уят кылбайт. Акчасы кымбат эмес, 320 000. 320 000 сом. Мынакей, достор, баасы 320 000ге коюлду. Буюрса, айтылган сөз атылган ок дейт. Сөзгө жооп беребиз, э? Нар жак бер жагын эмне деген болсоң. Аттын турушу, достор. Аттын кабагы, көкүрөктөрү. Ойноп ордунда турбай атат. Буту колу таза экен. Эч кандай шишик жанагындай байкалбайт, достор. Мына ушундай ат болду, достор. Базар Коргондо, Абыкта турат, Абык айылында. Келип дагы да өзүңүздөрдүн бааңыздарды бересиздер. Аттын негизи эле турган турпаты жакшы экен. Кана, ылдыйга бастырчы. Биз болсо колдон келген маалыматты жеткирдик. Бул жагын эми телефон аркылуу ээси менен байланышып, сооданы кыла бересиздер. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух, достор.